Дүйнө жүзү боюнча барган сайын электрондук соода бизнес үчүн маанилүү болуп баратат. Бул интернет аркылуу товарларды жана кызматтарды сатуу мүмкүнчүлүгү гана эмес, бул эл аралык рынокторго терезе. Кыргызстандын ишкерлери үчүн улуттук экономиканын чегинен чыгып, дүйнөлүк сооданын бир бөлүгү болууга мүмкүнчүлүк. Generation Sanarip программасы электрондук коммерцияны санариптик экономикада өсүү жана өнүгүү куралы катары колдонуу үчүн керектүү көндүмдөрдү жана билимдерди алууга жардам берет. Бул ишкерлерди колдошубуз керек. Шарт түзүп беришибиз керек мындан ары дагы. Мен мисалы үч тарапты көрөм. Биринчиден биз аларга ушул керектүү билимдерди беришибиз керек. Ушул мисалы чет өлкөдөн келген экспертизаны үйрөтүп, экинчиден биз каржылоо беришибиз керек. Анткени ушул грант болобу же кандайдыр башка формада болобу, аларга ошондой колдоо керек. Үчүнчүдөн ошол өкмөт жагынан дагы бир нече шарттар керек. Ошонун баары чогулуп жакшы чоң бир таасир тийгизет деп ойлоном биздин экономикабызга. Анткени ал биздин экономикабызды ошол дүйнөлүк экономикага жакшы интеграция кылып берет. Программанын алкагында катышуучулар өз продукцияларын санариптик платформаларда кантип натыйжалуу сатууну, илгерилетүүнү үйрөнүшөт. Generation Sanarip жөн гана окутуп үйрөтүп коюу эмес. Бул бүтүндөй өлкөнүн экономикалык ландшафтын колдоого жана трансформациялоого багытталган стратегиялык демилге. Тар согушат, этносумкалар тигишет. Анан кийин бул тренингке келген максаты биз ошол өндүрүлгөн өндүрүштү, биздин продукцияларды ошо Wildberries-те кантип алып чыгышыбыз керек, кантип туура сатыш керек, кандай туура клиент табышыбыз керек. Билбеген нерсени, көп нерсени үйрөндүк. Ошодон кийин биз дагы жакшы сатуулар болот деп ишенебиз. Орусча айтканда позиционированиядан биз бир аз аксайып келебиз. Жеке бренд жактан бир аз аксайып келебиз. Алар жөнүндө бүгүн айтып берип түшүндүрүп кетти. Мен ойлойм, ушул бүгүнкү алган көнүмдөрдү акырындан уже биз ишке ашырабыз деген ойдобуз да. Онлайн сатууларды социалдык тармактарда онлайн сатуулар менен алектенип жүрдүм, бирок бүгүнкү күндө актуалдуу болуп аткан маркетплейстерге дагы кирүүнү чечип ушул тренингке катышып отурам. Generation Sanarip Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасы тарабынан Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети менен биргеликте жүргүзүлүп жаткан жана Джон Гал бизнес акселератору тарабынан жүзөгө ашырылып жаткан кеңириштердин бир бөлүгү болуп саналат. Электрондук коммерцияны жана экспортту өнүктүрүүнү колдоо менен ПРООН Кыргызстанга глобалдык экономиканын жаңы шарттарына ыңгайлашууга, жаңы жумуш орундарын түзүүгө жана эл аралык аренада кыргыз ишкерлеринин позициясын бекемдөөгө жардам берет. Демилге учурдагы тоскоолдуктарды жоюуга, глобалдык рынокто кыргыз ишканаларынын атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн жогорулатууга жана өлкөнүн жаштары үчүн жаңы экономикалык мүмкүнчүлүктөрдү түзүүгө өбөлгө түзөт. Белгилей кетсек, 2023-2026 жылдарга электрондук сооданы өнүктүрүү жакан жана орто ишканалардын потенциалын жогорулатууга, ошондой эле электрондук соода аянттарында каттоого көмөктөшүүгө багытталган иш аракеттери программасы Кыргызстандын өкмөтү тарабынан 2022 жылдын декабрында жактырылган.